Эки балалуу үйбүлөнүн ураганына 3 жыл болгон алгач күйөөсү балдарына жардам берип турган менен акыркы 2 жылдан бери дайынын билдирбей кеткен. Чүрпөлөрү бала бакчага барып жалгыз бой эненин тапкан кирешеси керегине жетпей кыйналганын айтат. Алимент төлөтүү боюнча соттун да чечими чыккан, бирок аткарылбай келет. Мындан улам келин сезим кризистик борборуна жардам сурап кайрылган. Азыркы убакка чейин алимент төлөбөй жатат. Башка мамлекетке чыгып кеткен окшойт, билбейм, өзүм таап ал деп койду. Мен сот аткаруучуларга бардым, алар болсо иштебей жатат. Анан кийин күйөөмдүн эне атасына бардым андан кийин. Эмне дешти алар? Алар болсо өзүң бил, биз сага өзүм жашай алган жоксуң, биз сага жардам бербейбиз деп коюшту. Анан каяка барарын билбей силерге келдим. Аталган борборго кайрылгандардын 40%га чейинкисин алиментин өндүрө албай жүргөндөр түзөт. Расмий маалыматтар боюнча балдарына материалдык жардам бербей качып жүргөндөрдүн саны 2000ден ашат. Алар азыр издөөдө. Эгерде жанагындай сот аркылуу алимент кесип берсе, качып кетишет. Казакстанга качат, Россияга качат, дагы башка жака кетет да, анан кийин сот аткаруучулар барса, өзүң таап ал деп коет да. Кыз келиндер билиш керек, эгерде никеге турбаса деле, эгерде атасы фамилиясын берсе, алимент мамдай сот аркылуу алимент кестиргенге мүмкүнчүлүгү бар да. Эгерде болбосо, мамдай сот аркылуу тастыкташ керек да, атасы ошол экенин. Бизде тилекке каршы ушундай аталар качып кетет да. Мындан улам үй-бүлөнү коргоого жана алименттик милдеттерди жөнгө салууга багытталган документ коомдук талкууга коюлду. Ага ылайык алимент төлөөдөн качкандардын аты жөнү сот департаментинин сайтына жарыяланып, карызынын өлчөмүн ачык көрсөтүү сунушталууда. Аны менен кошо балдарын багуудан качкан аталардын сүрөтү дагы жарыяланат. Ошондой эле айдоочулук күөлүгүнөн аңылоого чыгуу укуктарынан ажыратылат. Бул демилгени сот аткаруучулар да колдошууда. Алар учурда алимент төлөөчүлөрдүн электрондук тизмеси даярдалып жатканын билдирди. Алимент өндүрүп жатканда карызкорлордун көп учурда же жумушу жок болуп калып жатат, же үй мүлкү жок болуп калып атат. Могул 3 айдан ашкан суммаларды өндүрүү боюнча мүлкүнө буруу бизде андай мүмкүнчүлүк болбой калып атат. Алименттердин өндүрүлбөй калган себептердин бири. Негизги себептер жумуштун жоктугу. Статистика боюнча учурда алиментти өндүрүү боюнча 38000 соттун чечими бар. Бул былтыркыга салыштырмалуу 5000ге көп. Бул сан ажырашуулардын көбөйүп жатканына байланыштуу дешет адистер. Быйыл 9 айда эле 7000ге жакын жубайлар эки ара жолго түшкөн. Арасында балдары атасында калып апаларына алимент төлөө милдеттендирилген учурлар бар. Ал эми алименттин өлчөмү кандай болот, сот чечиминен аны төлөй турган адамдын кирешесине байланыштуу. Рахат Жаныбекова, Урмат Акынбек уулу, НТС.